Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, ишкерлер! Талас шаарынан ушул жерде промзона зданиялар арендага берилип атат. Эгер ушундай базарга жакын жерден, Талас шаарынан ангар же болбосо ушундай бир здание издеп жүргөн болсоңуз, бул видеону көрүңүздөр. Анда эмесе дареги бул мен турган көчө Ломоносова, тиги машина кайрылып аткан Советский көчө. Советский көчө менен түштүк тарапка кеткенде эле бул жерде Хамза мечитти баарыбыз билебиз. Ошол Хамза мечиттин эле үстүндө ушул жерде складты көрө аласыздар. Воротасы бар, бул двору 16 сотых экен, туугандар. Бул жагында бир офиси бар экен астыңкы этажында, азыр жабык экен. Бул жагында бир кароолчу жашайт дейт, квартирант жашайт дейт. Складты тартып берем азыр. Бул жагында дагы бир чакан яма бар, 36 квадрат. Склад кылып колдонсоңуздар да болот, вороталары бекем. Складдын ичинде швейный цехтер арендага алып иштетишет экен. Ичин баары утепленный дейт. Бисмилля. Мына, туугандар, бул складты караңыздар, 313 квадрат метр. Потолок ушундай болуп базальт менен утеплять этилген экен. Бул жагында да бир офиси бар экен, караңыздар. Мына эшигин кулптап коюшкан экен. Промзона экен, күн түн иштетсе дагы документтери ошого туура келет. Трехфазка бар дейт. Мына караңыздар, баасын келишим түрдө дейт, туугандар. Өзүңүздөр чалып көрөсүздөр. Эгер келише турган болсок, анча мынча жасап бер деген жерлерин жасап берем дейт. Баасын деле анчалык көп кымбат айткан жокмун дейт. Өзүңүздөр дагы чалып көрөсүздөр. Мынакей даяр склад, помещение, ангар. Кыскасы, туугандар, видео лайк басып коюңуздар. Ушундай ишкерлик кылып жүргөн, цех ачам деп жүргөн, сварочный цехпи же болбосо швейный цехпи, кыскасы, баардык тармакка эле ыңгайлуу көрүнүп атат. Мына двору да кенен, чоң машиналар дагы кирип чыкканга ыңгайлуу, базарга аябай жакын. Видео лайк басып коюңуздар, туугандар.